Ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Өткөн күнү келди, розыгрыштын күнү. Эки комнаталуу батирге ойнотулат бүгүн. Комментарий катайын. Не видно, что это. Идем через. А, уже снимаете, да? Да. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы? 790 вас. Уже идет. Да. Саламатсыздарбы? Да, походу, в этом никто не смотрит. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин түз эфирдин көрүүчүлөрү! Сиздер менен Кут Курулуш компаниясы. Азыр биз болсо мына финалисттерибиз уже чогулуп калды. Дагы кандай десем, бир эки үч коногубуз калды, ошолорду, финалисттерибиз, ошолорду күтүп жатабыз. Азыр конкурс башталганга чейин офисту бир сыйра көрсөтүп этип коелу. Да, это просто через закрытую страницу. Биякта мини фуршет кылганбыз атайын биздин конокторубузга, күтүп эметип отурганда. Биякта мына Жылдыз эже биздин финалисттерибизди тосуп бүт текшерип жатат. Азыр мына бул жакта биздин финалисттерибиз азыр отурат. Биякта прямой эфир болуп жатат азыр. Мына прямой эфир болуп жатат. Кыскача өзүңүздөр жөнүндө эметип кетпейсиздерби? Сөз соц тармак, кайсы соц тармактан келипсиздер? Өзүңүздөр жөнүндө маалымат айтып, мына катар катар менен жеке биринчи катар сизден баштайлы. Өзүңүздү тааныштыра кетесизби, эже? Мен Нуржамал атым. Ушул мен күйөө балам өзү утуп алды да. Азыр күйөө балам жок, кызым менен келип атам да. Анан аябай жакшы эме кылып атсыңар, мен туура түшүнүп атам да, ушу адамдар ишенгиле кылчу. Анан баардыгыңарга жакшы ийгиликтерди каалайм, ишиңерге да ийгиликтерди каалайм. Ушу адамдардын баары үмүт кылып атышат, баардыгына ак жол каалайм, бүгүн баардыгы утушсун дегендей. Рахмат, эжеке. Күйөө балаңыз кайсы соц тармактардан утуптур? Фейсбуктан. Фейсбуктан утуптур. А өзү биякта эмес да? Өзү Оштон келатат, жолдо келатат азыр. Жакшы, сиз ордуңузга. Жакшы. Мына кызым менен келдим да. Жакшы, сиздерге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Мен өзүм Кара Кулжадан келдим. Балам Россияда, мынар ошо финалга чыгып, ошо балама келдим. Жакшы, эжеке. Балаңыз кайсы соц тармактардан утуптур? Ютубтан. Ютубтан. Жакшы. Жакшы ниетте отурабыз ушу, кааласа. Ийгилик каалайбыз. Бизден баягы көбү сурап жатты эле, биздин чет өлкөдөгү жарандарыбыз дагы эмете алат депчи, чет өлкөдөгү жарандарыбыз да катыша алат ушинтип. Ордуна болсо мына ата энелер келип отурат. Саламатсыздар, мен болсо Нарын шаарынан келдим, Фейсбук баракчасынан чыккам. Эмне деп айтат элем, Кут Строй компаниясынын ишине ийгилик, ушул жерде отурган финалисттердин баарына ийгилик. Кудайым буйруган адамга насип этсин, ошо каалоо тилегим ошол. Түшүнүктүү. Сиз кайсыл ушул соц тармактардан эметсиздер? Фейсбук. Фейсбук да. Жакшы. Ийгилик каалайбыз, эже. Рахмат. Бияктан эжеке? Биз ушул сиңдиме болельщик болуп келдик. Чогуу келдиңиздер, э? Нарын шаарынан. Баарыңызга салам. Мен Ютубтан келдим, жеңүүчү болуп финалга өтүп. Строй компаниясы, сиздерге чоң ыраазычылык. Кудайым, Кудай. Чоң рахмат сизден. Толкунданулар болду. Чоң рахмат сиздин. Рахмат баарыңыздарга, финалисттерге ийгилик. Каалайсыз сизге. Келиңиз, мына дагы бир финалистибиз биякта отурат. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Нурген Абдраев, Ютубтан утуп алдым. Сиздерге ийгилик. Жакшылыктардын баарына. Чоң рахмат, чоң рахмат. Мына Ютубтан жеңүүчүбүз. Эскерте кетсек, биздин Ютуб каналынан болсо алты Жеңүүчү болду жалпысынан. Көптөр суранып жаткан үчүн дагы үч тандадык, үч адамды. Саламатсыңарбы, мен группа поддержка болуп келдим жолдошум менен. Жолдошуңуз утуп алды да? Жок, кайным утуп алды. Кайныңыздар утуп алды э. Ассаламу алейкум баарыңыздарга. Мен ушул иним Талантбеков Бекбол, ошол утуп алыптыр Инстаграм баракчасынан, ошонун атынан келдим, агасы болом бир тууган. Ушул баарына ийгилик. Иниңиз кайсы шаарда эле? Москва шаарында. Москва шаарында. Жакшы, ийгилик каалайбыз сиздерге. Бул жактан эжеке, сизге сөз берейли. Саламатсыңарбы, мен Кара Балта шаарынан болом. Мен Ютубтан уттум. Буюрса, жакшы, баарыңарга ийгилик каалайм. Ошо Кут Строй компаниясына аябай ыраазычылык билдиремин ошондой шанс бергениңерге. Келген эле эмеге мен уже толкунданып атам. Главное участие деп коет, не победа. Ийгилик баарыңарга. Чоң рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат, эжеке. Сизге, байке, сизге сөз берели. Саламатсыздар, мен Инстаграмдан утуп келдим Таластан. Буюрса, буйруган адамга буйрусун ошо квартира. Баарыңарга ийгилик. Таластан келдиңизби? Ооба, Таластан. Жакшы. Бияктан мына биздин эмебиз дагы бир финалист. Сиз болсо кайсы жактан келдиңиз эле? Алайдан да. Алай районунан келдим. Самолет менен бүгүн учуп келди. Жакшы, чечип калыпсыздар. Келиңиздер андан кийинки. Саламатсыздар, мен Фейсбук баракчасынан уттум. Атым Нурсултан, фамилиям Акматалиев, Бишкек шаарынан келдим. Кут Строй компаниясына чоң рахмат, ушундай оюн уюштуруп, элге кичине болсо да мындай жагымдуу эме тартуулаганга, маанай тартуулаганга. Ийгилик финалисттерге, рахмат. Рахмат, сизге да ийгилик каалайбыз. Келиңиздер, эжеке. Саламатсыздарбы, менин жолдошум утуп алды эле Фейсбуктан, аты Руслан. Биз ушул аркылуу келдик. Баарыңыздарга ийгилик, катышыңыздар. Руслан байке бизге чалган болчу, ооба, жетишпей өзү эмете албай калып. Ооба, өзү болсо кайсы жакта жүрдү эле? Жалал Абадта жүрдү. Жалал Абадта. Жакшы, сиздерге да ийгилик каалайбыз. Саламатсыздар, мен Назгүл, кызыма эме болуп келдим да, колдоочу болуп. Кызыңыз биягы өтүп алды. Келиңиз. Мен Бишкектен эле келдим, Инстаграм баракчасынан утуп алгам. Баарыңыздарга ийгилик, аябай толкунданып турам. Жакшы, сиздерге да ийгилик каалайбыз. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Биринчиден, Кут Строй компаниясына ийгилик каалайбыз, ишиңиздерге ийгилик. Биз карындашыбызга демөөрчү болуп келдик. Карындашыбыз Ош шаарында, Алай районуна караштуу Бүлөлүү айылынан азыр самолеттон учуп келди. Ушу баардыгы ушу финалисттерге ийгилик. Кимдин пешенесинде Алла Таала жазып турган болсо, ошол насип кылган болсун. Баарыңыздар ойноңуздар, катышыңыздар, утуңуздар. Ушул компаниянын ишине ийгилик, ар дайым ушинтип элдин камын жеп жүрө бериңиздер. Чоң рахмат, чоң рахмат. Мына эми, достор, Мына азыр баардык катышуучулар уже топтолуп калды. Азыр бизден канча катышуучубуз калды дагы келе элек? Бир эле катышуубуз калды, күтүп атабыз. Бир ошол финалистибизди күтүп жатабыз. Ошо бир финалистибиз келсе, бир эле. Анан биздин оюнду баштайбыз. Биз болсо мына финалдык оюнду болсо өзүбүздүн офистин кеңсебизде кылып жатабыз. Офис болсо Лев Толстой 110 дарегинде жайгашкан, ким билбесе бияктан сурап жатат. Ушу сиздерге көңүл буруп, ушинтип элдердин арасынан алып чыгып атпайбы, ошончолук түшүнүш керек. Да, оюн баштар алдында баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Ушунча 130 000 кишинин арасынан утуп чыгыш бул өзү эле жеңиш, чын айтканда. Ошо келгендер эле бактылуу да. Биз да абдан ошо кубанып жатабыз. Буга чейин ошо көргөнүздөр эфирибиздичи, оюндун шарттарын көргөнүздөр, баягы кантип өтөт экенинчи. Ошондой эле болот, баягы лотерея түрүндө дегендей. Ар бириңиздер баягы катар менен келип биринчи номер тандап, андан кийин кайра бирден эме тандайсыздар. Бир гана эмеде баягы квартиранын эмеси болот. Калгандарыңыздарга сертификаттар даярдалган биздин атайын. Анан кичине болсо да подаркаларыбыз бар. Ошо баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Мына бияктан туугандарыңыздар көрүп жатат баары. Мынакей, азыр саналуу мүнөттөр калды. Саналуу мүнөттөрдөн кийин жеңүүчү аныкталат. Эскерте кетсек. Элдин камын ойлогон силерге дагы ишенич пайда кылдыңар да, элдин баардыгына ошо ишиңерге ийгилик, э. Рахмат, эже. Эскерте кетсек, бизден жалпысынан 12 финалист болду. Башында тогуз финалист болчу, бирок көптөр суранган үчүн YouTube каналынан дагы үч жеңүүчү, мындай финалист тандадык. Квартира алуу үчүн болгону эң жөнөкөй болгону паспортуңуз керек. Рахмат. Тандаган ошол биздин объекттин биринен сиздер албай салынып жатат азыр. Ошолордун кайсысын тандасаңыз, ар кайсысынын, ар биринин ар кандай шарттары бар. Баштагыла дейт Гүлзайка. Азыр кичине күтүп турсаңыздар, бир аз гана убакыт калды, мына баштайбыз. Мына биздин бияк бул бияк группа поддержки экен. Азыр жөнөттү. Сиздер болсо коштоп келдиңиздер да? Жакшы, жакшы. Көрүп жаткандар, жаңы кошула тургандар болсо, Так понимаю, уже на запись не жеңүүчүсүн аныктайбыз. Даяр квартираны рассрочкага алганга болот. Бул жакта биздин финалисттер отурат. Көп адам деп жазып атат, биякта бирок эме финалисттерди коштоп да келгендер бар, үй бүлөлөрү, ата энелери дегендей. Ошон үчүн көп адам болуп жатат. Биздин сатуу бөлүмүнө кайрылсаңыздар болот. Мен жаңы эле айтып кеткендей эле, ошо жаңы долбоорубуз башталган биздин. Айгерим Айтемир 2006 дейт. Я бы танцевала. Что такие мрачные дейт. Бияктан биздин жеңүүчүлөрүбүз да толкунданып жатат, туура түшүнүңүздөр. Күнүгө эле мындай мүмкүнчүлүк келе бербейт. Көбү жазып атат, эмнеге мынча кайгылуу отурушат депчи. Ойлонуп атат. Мен да айтып атам да, кичине ойлонуп кыжаалат болуп жаткан болушуңуздар керек. Толкунданып жатышат. Жетекчиңиздер келбейби дейт. Жок, тилекке каршы жетекчибиз келе албайт. Жетекчибиздин жакын туугандары ошо өтүп кеткен үчүн азыр ошо жаназада жүрөт, ошого катыша албайт. Эмки эфирлерде сөзсүз катышат. 28 миңден башталат. Эки комнаталуу батир болсо 51 миңден башталат. Процент жок бизде, процент деген. Катышуучулардан да колдоочулар көп го деп комментарий калтырган экен. Туура, колдоочулар көп. Экиден адамдар келип атат, үчтөн адам колдоп келип атышат дегендей. 60 айга тилекке каршы азырынча андай проект баштала элек, 60 айга бере албайбыз. Первоначальный барбы? Ошо мен жаңы эле айтып кеткендей эле, первоначальный взнос ар кайсы комплекс. Адамдар көп келсе деп, эми бул келе берсин, бул эч кандай эме жок. Келсе наоборот жакшы, баягы колдоп келип жатышат да, жакын эмелери, ата энелери, байке эжелери дегендей. Обмен квартира болот, Бишкектин ичинде болсо. Ким утат дейт. Азыр сиздер менен чогуу түз эфирден көрөбүз ким утат экенин. Колдоочулар күтүп жатат азыр ошол бир финалист. Мына бул жакта Жылдыз эже менен мына Айгерим каттап атышат. Биздин азыркы учурда болсо бир адам калыптыр, бир адам ошо күтүп атабыз. Интервью. Мына. 12-финалистибиз. Жок, бул 11-чи, 11-чи. 11-чи. Сиздер. 11-чи. Мына 11-чи эмес. Таанышып кетиңиздер. Мен Бегимай Ахматованын кайнэжеси боломун. Биздин келинибиз менен инибиз Италияда Сардиния деген немеде аралда жашайт. Ушулар аракет кылып, кайта кайта сиздерди реклама кылып, кайта кайта видео менен сүрөттөрдү чыгарып атып, ушул деңгээлге жетиптирлер. Сиздерге ийгилик каалайм. Жеңүүчүлөргө буюрса, болчу ким болсо дагы, батирди жеңгендерге ийгилик каалайм, жеңүүчүлөргөчү, финалисттерге даже. Ошо, рахмат сиздерге. Мына биздин ошо чет өлкөдөн утуп алган, биздин Италиядан эме жеңүүчүбүз, Ютубтан. Өзү келе албай, мына ушинтип жиберип жатат туугандарым. Ийгилик эжеке сизге. 4 айды ар бир 5 айда төлөп алсаңыз болот. 4 айды ар бир 3 айда төлөп алсаңыздар болот. Биздин кеңсебизди тааныштыра кетсек, мына бул жак биздин ресепшн. Бизде болсо офисте мына отдел продаж, мына бул жакта сатуу бөлүмү бар. Анан кийин эки сатуу бөлүмү бар биякта. Биз сире офисти мындай экскурсия кылып кетейли. Бул жакта да мына сатуу бөлүм. Мына убакыт кеч болсо да, биздин клиенттер келип, квартира карап жатышкан учур. Саат уже 8ден 10 мүнөт өтүп калды. Баштагыла деп комментарий калыптыр. Эми азыр баардыгы келсин, анан кийин, кудай буюрса, баары келсе, ошолор менен чогуу баштайбыз. Комментарий калтырган: «Желаю, чтобы выиграл тот человек, которому прям необходимо». Мы тоже этого желаем. Но эта игра будет проходить как прозрачно, открыто, объективно, можно сказать, вы сами будете видеть. Посмотрим, кому повезет вместе. Бул биздин фойе. Бул жакта биздин ресепшн. Ресепшнга келсеңиз. «Мага да машина бергиле» деп комментарий калтырган экен. Жок, биз машина бербей эле. Эскерте кетсек, биз квартира берип жатабыз. Бул азыр төрт квартиранын бирин ойнотуп жатабыз. Буга чейин 15 сентябрь күнү биз бир бөлмөлүү квартиранын ээсин сиздер менен чогуу аныктаганбыз, тапканбыз. Азыр эки бөлмөлүү квартиранын ээсин мына ушул жакта отурган финалисттердин арасынан да бир бактылуу, чындыгында, финалистибиз чыгат, кишибиз. Алгачкы төлөмдү жок, 28 миңден башталат, эжеке. 28 миңден башталат. Бөлүмүнө жараша. Ошол биздин акыбыз, акыркы финалистибиз. Мына бул жактан баарын текшерип, косуп алып атабыз. Мына акыркы биздин финалисттерибиз келди. Өзүлөрү катыша албай, өздөрү чет жакта болгон үчүн алардын ордуна мына туугандары келип. Сүрөтүн эметип көрсөтүп, эметип коесуздар жанагы. Номери каяктан кирчү эле? Азыр. Жок, бул бияктагы апасынын номерин эметилген, жазган болчу тура эле. Азыр видеосун эмесесиз, мына көрсөтүп коелучу азыр. Тик эменин сүрөтүн көрсөтүп коесуздарбы? Сүрөтүн көрсөтүп коесуздарбы? Биздин финалисттердин. Кимден, Турсунай? Жок, о, Турсунай Мыктыбековна. Эч эметпеңиздер. Номери апасыныкы да. Бул Турсунай Мыктыбекова Россияда болчу, э? А, все, тура эле. Бул биздин. Все, жакшы. Болду, сүйлөшө албайбыз азыр, биз биякта сүйлөшө албайбыз. Биякта эметип турсун, биякта место жок да азырчы. Жок, бияка эметпейт. Не, бияка эметейли, а? Да, Пусть этот сумки. Уже баардыгы келишти. Туда, да? Сиз, да, сейчас отуруп туруңуздар бияка, сиз отуруп туруңуз. Вы прямой эфир, да, снимаете? Да, прямой эфир. Мына эми биздин акыркы эмебиз келди, финалисттерибиз. Бурулсун Ибраимова, 28 000 сомдон. Сиз бияка отуруңуз. Азыр мына финалисттерибиздин баары келди. Азыр бизден финалисттер бири бирден эметип, бияка өтүп турсуздар. Коштоп турган адамдар убактылуу биякта болуп туруңуздар, а себеби батпай калабыз жака. Же тигил жака тургузайлы, коштоп аткан адамдар да. Биринчи финалисттер өтүп аласыңыздар. Куртки можно снять. Да. Удобно, чтобы было стоять. Башталып жатат. Так, сиз тияка отурасыз. Жок, бияка бүттүңүздөр, өтүп аласыздарбы бияка баарыңыздар жалпы? Саналуу мүнөттөрдөн кийин ошол жеңүүчүбүздү аныктайбыз. Удачи всем. Так, полукругом вот так, пожалуйста. Все поместились. Мына биякта. Так. Бияка туруп алыңыз. Келиңиздер, финалисттер да катары менен келиңиздер. Финалисттерди бир көргөзүп кетели. Сумку тияка коеюн пока эмес, э? Мына биздин финалисттер, мына эки, үч. Сиздерге бактылуу адамдар, баарыңыздарга ийгилик. Азыр Баштап кетелиби? Жок, азыр туруп бияка эметип аласыздарбы, кичине бияраак туруп аласыздарбы? Азыр келиңиз, эжеке, беке, туруп алыңыз, бияка туруңуз, келиңиз, эже, баарыңыздар батчудай болуп. Жок, ошол жактан тарткан оң болот бекен, э? Жок, көрүнгөн көрүнөт го жакшы. Дагы жолу саламатсыздарбы? Биз Жомарт байке келбей калды, ушундай иштер чыгып, жакын тууган өтүп эле, ошол жака жүрөт. Биз общий конкурстун өткөрүп атканына биз ответственныйбыз, полный карап эметип беребиз. Биринчи конкурстун өткөнүн көрсөңүздөр керек баардыгыңар. Экинчи конкурс эле ошондой өтөт. Биринчи бул жакта номерлер бар. Ичиндечи 1ден 12ге дейин. Бул жакта общий 12 финалист. Шариктерди өзүңүздөр байкасаңыздар, баардыгы бирдей түстө. Ичинде номерлер бар. Азыр бири-бирден келип номерлерди алабыз. Номерди алып туруп, анан баарыбыз ачып туруп, бир очередь да болчу. Андан кийин берки кийинки шариктерди салабыз квартираны. Эмесе өмөлөр эле баштап. Азыр эмесе баарыңыздар жайгашып алдыңыздарбы? Байке, бияка өтүп аласыздарбы сиздер, э? Ким эметпесе, бияка колдоочулар бияка өтүп туруңуздар. Келиңиздер азыр. Келе бериңиз. Келиңиз. Ала бериңиз. Бул номерди ала бериңиз. Булар биринчи очередь катары менен ким алат? Бул чтобы түшүнбөстүк болбош үчүн мен эмнеге акыркы, мен биринчи. Келиңиз. Келиңиз. Бири бирден ала бериңиздер. Байке. Так, дагы ким? Келиңиз. Келиңиз. Үчү. Дагы кел деди. Сиз келиңиз. Сиз келиңиз. Ала бериңиз. Келиңиз, ала элексизби? Келиңиз. Келиңиз. Сиз мына акыркы эмес. Ачып номерлерди эме кыла берет. Азыр Жомарт байке азыр жеңил чыккандан кийин видеобузга чыгып. Жок, видео азыр эметип эле. Азырбы? Келиңиздер, азыр. Азыр токтоп биринчи мына номерлер эметти. Ар бириңиздердики мына номер 4-үнчү дейт. Сиздики канча экен, эжеке? 3-үнчү. Прям катар менен алыпсыздар го. 6-нчы номер. 11. 11, 8, 1-инчи, 12-нчи, 7. Жетинчи. Сиз канчанчы номер? 10-номер. 10-номер, 9-номер. Шарттарды. Азыр мына бир эне уже азыр биздин жетекчибиз мына сиздерге, тынч болсоңуздар, биздин жетекчибиз бир каалоо тилек айтып коеюн деди эле эфирдин башында. Сыртка чыкты. Все, Жомарт, кете бериңиз. Ачып берсин. Саламатсыздарбы, үй кут кылсын. Выигрышка чыккан менен куттуктаймын баарыңыздар. Бирок тамак болуп калыптыр, сүйлөйм деп. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Жакшы ниеттериңер кабыл болсун. Рахмат сиздерге, эл журтума рахмат. Ушунчалык ишеним көрсөтүп атканына. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы ийгиликтерге жетиңиздер. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Рахмат. Эми баарына ийгилик каалап. Берки эмени алып келсеңиз, номерлер полный чыкты. Кел, ал шариктерди эметип койсун, алып койсуңар мына шариктердин баарын. Бул квартиранын шариктери. Николай, өзүң алып, колуна алып тастайсыңбы? Бирөөсүндө квартира бар. Ооба, ушулардын бирөөсүндө квартира бар. Ооба. Шашпай, толтура азыр. Азыр муну алгандан кийин ачпай турасыздар. Карап турасыңар шариктердичи. Баары алгандан кийинчи. Андан кийин ачкандан кийин бизде бир эле адам, бул жак бир эле квартира бар. Бир эле эмеде квартира деп жазылып турат. Калгандары сертификат, андан кийин Жомарт байке өзү 5000 сомдон берет баарыначы. Баарыбыз алгандан кийин бир айтабыз, ачабыз депчи, ошондо чогуу барыңыздар, бир ачыңыздар, а? Биринчи. Все, самый важный момент. Экинчи номер. Экинчи номер. Келиңиз. Шашпай эмес. Үчүнчү номер. Үчүнчү номер. Мына эжеке. Так, төртүнчү номер. Төртүнчү номер. Бешинчи. Алтынчы номер. Жетинчи номер. Сегизинчи номер. Тогузунчу. 10-номер. 11. 12. 12 утуп калбаса эле. Биле деп. Так, азыр. Муну алып койсоң. Мына биякта өзүңүздөр көргөндөй мына колдоочулар турат биякта. Туугандар. Келиңиздер, барыңыздар, өтүп бияка туруп алыңыздар. Азыр жеңүүчүнү аныктайбыз. Акырын ачып берелиби, кандай кылайлы? Жок, кана. Келиңиздер эми. 1, 2, 3 деп баарыңар ача бергиле. Барыңыздар, келиңиздер. Кана, тынчыраак турайлы, ачыңыздар. Кто же? Кыйкыргыла, квартира чыккан. Квартира. Көрүнөсүз коюңуз, эжеке. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз, эже. Мынакей. Карапыл. Жок, эже, Biraz ыйлап койбойсуң. Биздин жеңүүчү. Катуу толкунданып турам аябай, ишенбей да турам. Ишене бериңиз, ишене бериңиз. Сүйүнгөнүм менен ыйлагым келип атат. Кубанганыма ишене албай турам. Шашпай. 100 000 сомго. Квартира. Сатып алууга 100 000 сомго сертификат. Куттуктайбыз, эже. Эже жуксун биз. Каалоо тилек айтып коюңуз. Ыраазымын ушу Кут Строй компаниясына, чын жүрөгүм менен ыраазымын. Аябай толкунданып, эмне деп сүйлөштү да билбей турам. Ыраазымын, балдар. Эки дүйнө бактылуу болгула. Кудай жакшылыктардан аябасын. Ушу сиңдимдин атынан келген болчумун. Мыктыбекова Турсунай Кенжебековна. Апчеси, эжеси болом. Таастарчы апчеси деп койбодумбу. Ошо сиңдимдин атынан келдим эле, мына сиңдим аябай өтө мээнеткеч, ушунчалык апчемин квартира утсам керек деп мага ошондой бир ишеним болуп аткан да. Ошо сиңдимдин атынан келдим эле, мен ушунчалык толкунданып турам. Дагы бир жолу ыраазымын барыңарга. Алла ыраазы болсун барыңарга. Сиңдисине келиңиз, жеке сиңдиңизге видео менен салып куттуктаңыз эми. Сүйүнчүлөңүз. Куттуктап туруңуз. Калган финалисттерге эч кайгырбаңыз. Бул сертификаттар 100 000 сомго биринчи батир сатып алууга сертификат. Мына биздин ар бирибизге ар бирибиздин алты комплекттен тандап туруп алсаңыздар болот. Мына бизден ар бир жеңүүчүбүзгө, кандай десем, бул уже финалисттерибизге сертификат 100 000ге квартира алуу, анан 5000 сомдон ар бирине. Куттуктайбыз. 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 Азыр чалайлы. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз, эже. Ар дайым колдоно аласыздар. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз. Кимди? Жок, ал эмеге эмес. Россияга чыгышкан. Россияга. Куттуктай берсең болот. Квартира уттук. Уттук квартира. Квартира уттук. Ыраазычылыгыңды айтып кой, сүйлө. Квартира уттук. Кудай буйруса. Кызына чалыш керек, кызына, кызына. Ыраазычылыгыңды айтып кой. Кут Стройго. Кыз эмес бул. Биягы. Акчаны эмне кыласың? Ай, тамаша. Айзада, тамаша. Тамаша. Тамашасың. Ыраазычылык айтпайсың, Кут Стройго ыраазычылыгыңды айт да, мынакей жөнөкөй адамдар карапайым, биз ишенип ишене берген эмеспиз да. Мен ишенген эмесмин чын чынында. Когда апасы? Эй, жок. Видео узатып калса болобу? Апасы. Апасы менен эжеси болот. Бир тууган эжеси болот. Сүйлө, сүйлө. Саламатсыздарбы, Турсунай, куттуктайбыз сизди. Өчүрүп коюңуз. Чоң рахмат, аябай толкунданып турам. Чоң рахмат. Куттуктайбыз, эки комнаталуу квартиралуу болдуңуз. Баарыңыздарга ишениңиздер, мен до такой, до последнего ишенген эмес, мындай прям Кудайдын кудуретине ушунча мындай сөз тартпай атам. Тартсын камера. Рахмат сизге, Алла ыраазы болсун. Сиздерге. Дагы бир жолу куттуктайбыз сизди. Экран чоңойтуп койсо болот, кичине яркости. Караңгы болуп калат, тиги жакчы өзү. Чоңураак, ушундай кылып чоңойтуп койсунбу? Сизди эки бөлмөлүү ошо Бишкектеги квартираңыз менен куттуктайбыз чын жүрөктөн. Чын эмне деп айтарымды дагы билбей турам, аябай ушундай сөз жок, мындай сөз менен айтып дагы жеткизе албай атам мындай. Ойлогула, мен вообще мындай, бирок аябай эле аракет кылдым, чын баардык эмелер, комментарийлерди жазып, поделиться этип, Фейсбуктан, Инстаграмдан активно катышканга аракет кылдым да, до последнего верила, что мындай эметем депчи. Чоң рахмат сизге, картага чейин ойлогула. Чоң рахмат сизге. Сөз. Рахмат. Дагы бир жолу куттуктайбыз. Так, общий бир сүрөт кылып коелу, э? Келиңиздер, азыр жалпы бир сүрөт. Биякта бир бир сүрөт кылып коелу. Азыр эжеке, бир сүрөт. Центр ставите? Жакыныраак, орто отурсаң кел. Эжеке, орто отурсаң. Так, кто не снимается? Не снимаемся. Нурген, силер да. Коюп алайын да. Сиз да, байке, тиги тияка отурсаңыз, батпай калбасын. Ага. Так. Бери карайбыз. Сиз да бираз жакын. Азыр эстеликке сүрөткө түшүп жатышат. Келиңиздер, тамактан окуп бияктан. Жактан дагы канча адам келди. Саламатсыздар дагы бир жолу, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Мына өзүңүздөр көргөндөй, биздин эки бөлмөлүү мына экинчи квартирасынын ээсин таптык. Бул болсо уткан жараныбыз азыркы учурда Россияда экен. Алардын ордуна эжеси келген экен. Тай эжеси келип ошол катышкан экен. Өзүңүздөр көргөндөй, мына видео вызов менен бизге чалып сүйлөштү. Куттуктайбыз, куттуктайбыз дейт. Чоң рахмат сиздерге, баарыңыздарга. Мына бияктан эмени көрсөңүздөр болот. Куттукташып атат. Рахмат чоң. Рахмат. Эже, келиңиз. Эже, кел. Келиңиз. Договор түзүп, экинчиси. Сүрөткө. Өзүңүздүн аты жөнүңүздү айтасыз, сиңдиңиздин аты жөнүн айтасыз. Анан сиңдиңиз жөнүндө бир аз маалымат бересиз. Анан сезимдериңизди айтасыз. Эмне болду, кандай болду ощущение? Бияктан тынчыраак жактан тартсакпы? Жок, азыр. Жеңүүчү сүрөткө түшүп атат. Вы не проигравшие, вы наоборот. Правильно уже пульса есть, так что давайте участвуйте. Жок, кайра башкадан тарта беребиз. Всё, жакын. Я думаю, еще возможность у всех есть. Эме экен, могул да? Мыктыбековна. Баары куттуктап жатат, чоң рахмат. Дает такую возможность и подарок делает так вот. Это впервые в Кыргызстане и нигде не было. Бияктан эме болуп кетти. Суроолоруңуздар болсо дагы эмете бериңиздер. Биздин бул жеңүүчүбүз YouTube'дан эме чыкты, если ким эметпей жатса, өзү болсо аты Турсунай, азыр бир мүнөт, Турсунай Мыктыбекова экен. Россияда эмгек кылат экен, Россияда иштеп жүрөт экен. Ошол биздин финалистибиз утуп алды. Кудай буюрса. Андан көрдүңбү? Саат 8ден кечикпей барыңыз. Ушул жерде ушул розыгрыш болот депчи. Анан ишенип ишенбей ошентип келдим эле. Карапайым адамдар дагы утабы? Бул жөн гана бир сөз болсо керек, эч кандай мындай мүмкүн болбосо керек, бул баардыгы эле баягы уюштурган нерсе болот го деп ошондой ишенимде болуп келет элем. Мен азыр мына өз көзүм менен көрүп, өз колум менен квартиранын эмесин, ключун алып, өтө сүйүнүп, кубанып турган кезим, убагым да. Сиңдиңиз жөнүндө айта кетпейсизби? Ким, каякта иштейт, канчанчы жылкы, жашы канчада, үй бүлөлүүбү? Турсунай жөнүндө, сиңдим жөнүндө айта кетсем, ал ушу Таласта мектепти бүтүп келип, Манас районунан мектепти бүтүп келип, Арабайманы бүтүрдү. Арабайманы бүтүп, кайра магистратураны бүтүрдү. Аны бүтүрүп, азыр убактылуу Питерде. Быйыл эле ушу декабрь айында турмушка чыкты, ошондо былтыр болуп калат да. Турмушка чыгып, азыр убактылуу Питерде иштеп атат. Ошол сиңдимдин атынан келип, ушинтип квартиранын ключун алып, өтө катуу сүйүнүп, толкунданып, айтар сөзүмдү билбей, атымды, фамилиямды унутуп, өтө катуу сүйүнүп, Питерде кубанып турам. Питерде иштеп жүрүшөт да? Питерде иштеп атат, турмушка чыкты, жолдошу менен убактылуу иштеп атат. То есть үй алыш үчүн иштеп атышканбы, кандай? Ошол жагын да айта кетсеңиз. Сиңдим квартира алсаң, ушу бир квартирам болсо деп ушунчалык эңсеп, ушунчалык баягы мечтать этип жүргөн немеси, баягы мечтаниясы да жүзөгө ашты деп ойлойм да, иш жүзүнө ашты деп. Өзүңөр көрдүңөр, сиңдим даже ыйлап жиберди телефондон. Өзүңөр мына сүйлөштүңөр, ушунчалык эле көзүнөн жаш чыгып кетти. Үйү жок экен да азыр, а? Үйү жок, үйү жок, эч кандай үйү жок. Ата энеси бияка бизге келе албай калышты, а? Ата энеси келе албай калып, бул Бишкекте мен келдим. Ата энеси ишене бербесе керек, ишенсе, квартира десе, чуркап эле келишпек го. Может, ата энеси келсе, укпай калат белем. Мен ушу намазымды окуп чыгып, аябай дуба кылып чыгып атканда. Дубаңыз кабыл болуптур, эже. Ар бир жанагы шарик деп коесуңарбы, ошол нерсени алганда бисмилламды айтып, ичимен дубаларымды айтып шыбырап, сыртынан бисмиллам угулуп калды окшойт камерага дагы. Кудай кут кылсын, сиздерге ыраазымын, чын жүрөгүмөн ыраазымын. Ишенбей турам, дагы деле сүйлөм калчылдап чыгып атат. Рахмат, эже. Жакшы. Биринчи квартира дагы Таласка кеткен. Кандай? Биринчи квартира дагы Таластан бир эже уткан. Ошо үйлөрүбүз, жерибиз Талас. Ата энеси каякта турат? Биякта турабы, Бишкек шаарында турабы? Жок, ата энеси Таластын Манас районунда турат. Жакшы. Биз өзүбүз болсо Таластын Кең Арал айынан болобуз, Бакай ата районуна карайбыз. Жакшы, эже. Мактанчак таластыктардан болобуз, өпкөсү жок. Мына, эжеке, бул биздин жеңүүчүбүздүн ошо тайэжеси болуп калат, а? Жок, апчеси. Апчеси. Бир тууган эжеси. Апчеси. Бир тууган эжеси. Какка жаздыбы? Дагы бир жолу, эжеке, сизди куттуктайбыз. Эми тияка чалып, аябай толкунданып эметип аткан болуш керек, э? Өтө эле, сиңдим, өтө эле. Мамасы болсо азыр чалсак деле Ишенбей жатабы? Кыйкырып ыйлап атабы, сүйүнүп атабы, каткырып атат, ыйлап атат, экөө окшош да. Кудай буюрса, эртең мамасы бияка келсе, биздин кеңсебизге, биз договор түзүп, квартирасын эметип беребиз. Эртең оформление кылып, документтерин бизге, офиске качан болсо келе берсе болот, эртең болсо эртең келип. Кудай кааласа, ыраазымын. Кутстройду колуңардан келишинче лотереяны ойногула, эл журт, лотерея ойногула. Мен эч убакта ушул лотереяга ишенбейт элем, аз аз эле акча утат элем. Квартира деген бул эч убакта өзгөчө карапайым адамдарга. Бул лотерея эмес, бул лотерея эмес, эжеке, бул розыгрыш. Эч кандай пайыз, налог да төлөнбөйт, квартираны өзү алып калат. Ооба, туура, бул квартираны эметтик. А жок, туура эле, эжеке, бул ошо атайын розыгрыш ойнотконбуз бектен. Ооба, туура, лотерея түрүндө ойноттук, эже, лотереяда биз атайын тияктан, Инстаграм, Фейсбуктан тандап эметтик. Все, эжеке, дагы бир жолу эметебиз. Мен ыраазымын сизге. Мына биякта дагы мындай конокторубуз отурат. Кандай квартира болуп, ушуну ачып атат? Эжеке, эки бөлмөлүү квартира бул, Бишкек шаарында эки бөлмөлүү квартира. Эртең келсеңиз, шашпай, бүт азыр дагы шашпай көрсөтүп эметип беребиз. Урматтуу достор, Замирбек байке, не забудьте сохранить эфир, хорошо? Азыр биякта биздин финалисттерибиз мына сертификат эметип атышат. Көбү сурапчы, бул сертификатка эмне кылса болот деп. Бул сертификатка бизден квартира алса болот, ошо 100 миңдик эме болот. Бизден беш комплекстен, каалаган комплекстен ошо квартира сатып алсаңыздар болот. Фундаменти да бул. Баштапкы төлөм дегендей. Мына биздин Алайдан келген эме. Мен Алайдан келдим. Жакшы. Строй компаниясына терең ыраазычылык. Бул дагы болсо эң чоң белек. Албетте. Сизди дагы куттуктайбыз. Эжеке, бир эки болсо да каалап эметип коюңуз. Мына эжеке да 100 000 эметип болду. Сиз болсо. Строй компаниясына ушу ийгилик, рахмат, ушунча адамдардын ишеничине кирип, дайыма ишенгиле, уткула, ойносо болот. Бир эки эметип коесузбу? Мына биздин да бир финалисткабыз. Кара Балтадан келип, ошо сертификат утуп алдык. Эч кайгырбагыла, зато ушундай фундаментибиз бар. Буюрса дагы оюбузда бар, алабыз, келебиз. Ошо рахмат айтамын ушундай возможность бергениңерге. Катышканыма аябай сүйүнүп атам, утуп алган эжебизге аябай сүйүнүп атам. Финалисттер катыша алабы деп эметип атат. Жетекчибиз айткандай, биякта бул финалисттер утпай калса да, бул квартираны уткан адам гана катыша албайт, бирок сиздер катыша аласыздар дагы. Буюрса, үмүтүбүздү үзбөйбүз. Рахмат. Макул. Эжеке, бир эки сөз эметип коесуздар. Мына дагы бир биздин финалистибиз 100 миңдик. Тиги. Биякта экен э. Финалисттин жеңеси деп жазышат. Бир эки эметип коесуздарбы? Чоң рахмат, ушунча ушуну Кудай Таалам буйруп койгон экен. 100 000 сомдук сертификат, 5000 сом алдык. Чоң рахмат Куткуруп компаниясына, чоң рахмат, иштерине ийгилик. Келиңиз, сиз да бир эки сөз эметип коесузбу? Мына дагы бир финалистибиз бияктан. Бул кандай сезимдер болду сиздерде? 100 миңдик сертификат алдыңыз. Толкундандым. Баарыңыздарга ийгилик, чоң рахмат. Баарыңыздарга ийгилик. Куттуктайсыздар. Болду э. Урматтуу биздин эфирдин көрүүчүлөрү, биз сиздер менен коштошобуз. Биз эми эки бөлмөлүү квартиранын ээсин таптык. Алдыда дагы бир бөлмөлүүдөн эки квартира, анан дагы үч бөлмөлүү бир квартира ойнотобуз. Шарттарын дагы жүктөйбүз. Буга чейин да видео түрүндө, жазуу түрүндө да жүктөлгөн. Шарттарын туура аткарыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз.